2026-жыл социосандык илими боюнча алганда, дүйнө жүзү боюнча алганда, негизинен биринчи жыл болот. Биринчи жыл кандай эсептелинет? Экиге эки, экини кошуп келебиз: эки, эки, алты, 10. Бул бирге чыгат. Бир деген энергияны алып жүрөт. Күндөй ачык, жарык, жаркылдаган, мээримди, жылуулукту берген өтө күчтүү энергия, оттуу жыл. Биз алдыда жаткан жыл кандай болот экенин билип алып, ошого өзүбүзчө бир камданып даярданышыбыз керекпи? Ошону билип алганыбыз биз үчүн жакшыбы, оңбу? Эң туура. Себеп дегенде, бизге Кудайым ар бир күндү, жылды, айды берип атат да. Мунун баары табигаттын берген мыйзамдары, жазылган, жазылбаган мыйзамдар. Биз ааламдан чыккан жокпуз, жерде жашайбыз, баарын билебиз, түшүнөбүз. Эми жыл эмне үчүн бизге маанилүү, эмне үчүн жыл санак бизге керек, жылга эмне үчүн биз таасирленебиз, эмне үчүн максаттарыбызды коебуз, жылга карата иш кылабыз? Жылдын негизине, маанисине көңүл бурушубуз керек. Эмне үчүн мен койгон максаттарым, менин айга, күнгө болгон таасирим же болбосо мага берүүчү таасирлер да. Эмне үчүн биринчи жылга же болбосо деги эле ар бир адам өзүнө максат коюп жашаш керек? Максаттын негизинде биз ийгиликти жаратабыз, максаттын негизинде биз жашайбыз. Себеп дегенде, эгер сенин максатың жок болсо, эгер сенин ишенимиң жок болсо, анда ал жылдарың, өтүп аткан өмүрүң деле кызыксыз да. Биринчи жыл ушундай жакшы жыл. Келгиле, эми жылга маани берип кетели. 2026-жыл баардыгыбыз үчүн баардык нерсенин, жаңы проекттин, жаңы долбоордун, жаңы башаттын башталышы. Бул дүйнө эли боюнча, бир гана биз эмес, дүйнө эли боюнча ар бирибиз үчүн маанилүү. Стратегический год деп коет. Стратегия куруу. Стратегияны биз 10 жылга, 15 жылга коебуз. Ошондой эле келаткан 2026-жылга биз ушунчалык көп стратегияны коюшубуз керек. Ал максаттуу болуш керек, ал чыныгы мага керек болгон максат болуш керек. Жөн эле алышым керек, алышым керек, кылышым керек, ойлодум эле деген эмес да. Так, мунун негизинде ар ким өзүнүн жылын билип алган абдан жакшы да. Себеп дегенде, ар бириники биринчи жыл эмес, ар бириники биринчи жыл эмес, бир адамдыкы экинчи жыл. Мисалы, менин өзүмдүкү келаткан жылым сегизинчи жыл. Биринчи жылдан айырмачылыгы башка. Себеп дегенде, сегизинчи жыл иштей турган жыл, а биринчи жыл стратегия куруучу жыл, баштапкы жыл, башталгыч баардык нерселер. Дагы ушул жерден жылдарга токтой элек же болбосо кире элек кезинде, ар бир жылдын энергиясын кете электе, именно 26-жыл үчүн, баардыгыбыз үчүн бир маанилүү нерсени айта кетейин. 26-жыл башталгыч жыл дедик да. Анан бирок өзүңүздөр билесиздер, бизге келгенде биз айга карайбыз, күнгө карабайбыз да. Айдын 15и жарык, айдын 15и караңгы дегендей эле да. Жагымдуу мезгил аралыктары ай жаңыргандан кийин 3 күндөн тартып ай толгонго чейин 3 күн мурда. Бул өтө маанилүү. Жер айдайсызбы, жолго чыгасызбы, орун которосузбу, үй аласызбы, эң чоң, маанилүү, маңыздуу долбоорлор, чоң нерселерге көңүл бурабыз, айды карайбыз. Жагымдуу мезгил аралыгы 14-январдан башталат. Биз ойлойбуз, 1-январдан баштап эле мен жаңы дүйнөнү баштадым, жаңы жашоону баштадым, жаңы максатыма кирдим. Жок, ал учурда ал иштебейт деле. Биз эң негизгиси көңүл буралы, 14-ноябрдан ары анан баштайбыз. Эң биринчи эмнеден баштайбыз? 26-жыл оттой ысык биринчи жыл. Бир бул баштала турган күндөй ысык жыл. Эгер ошондой күчтүү энергия келе турган болсо, ар бирибиз көтөрө албайбыз. Себеп, бирөөбүз ооруп жатабыз, бирөөбүздүн иммунитетибиз слабый болуп жатат, бирөөбүз жашагыбыз келбей жатат, бирөөбүз нааразы болуп жатабыз, бирөөбүз ажырашып жатабыз. Тагдыр ар кандай, турмушта көп нерселер бар. Ошо биринчи жылды сен көтөрүп, өзүңдү өзүң күйгүзүп жибербей, жокко чыгарып жибербейм десең, бүгүнкү күндөн баштап көнүгүүлөрдү жасай баштайбыз, боюбузду түздөйбүз. Боюбузду түздөгөндө оюбуз түздөлөт. Дисциплина тела, дисциплина ума. Суцай илиминде эң биринчи бизде рекомендация берип атат: эртең менен суу ичесиң, суу өмүрдүн булагы. Анан кыймыл. Эч качан биз отуруп калбашыбыз керек. Жандуу адам болбогондон кийин, тирүү жан болгондон кийин дайыма кыймылда болушубуз керек. Бул бизге медитация, йога, спорттун түрлөрү кирет. Жасайлы, басуу кирет, ходьба. Бул жашоо, жашаш керек. Эгер жеке жылды билип алуу адамга кандай эмне берет өзү? Өзүнүн жылды билип алуу адамга күч береби? Кубат береби, эмне кылат? Ушундай өзүң жеке жылын билип алган эмнеси пайда кылат? Жеке жылды билип алганыбызда, ал мындай так максат коюуга, так ийгиликти жаратууга, ошол жылыңды, бир жылдык өмүрүңдү жашаганга мүмкүнчүлүк берет экен. Себеп дегенде, эгер сен билбесең, алыс жолго чыгып алдың, сенин жылың айтып атат: парашюттан секирбе, арыктан секирбе, лыжа теппей эле турчу, акырын эле же даже арыктан аттасаң да, акырын атта деп атат 9-жылы. Биз жок, ал жылы барабыз дагы, тоодон лыжа тебебиз, ыргып кетебиз ден соолукка. Айтып атат: ден соолугуңа кам көр, чекап өт, ден соолугуңа кам көр, болбойт деген нерселерди жебе, өзүңө кара деп атат да. Жок, биз анда алып туруп учуп кетебиз же секирип кетебиз, дагы бир нерсе кылабыз да. Жыл өзү айтып атат: бул жылы мону жаса, бул жылы мону жасабай эле тур, ал сага иштебейт деп атат. Мисалы, 8-жылды, жеке жылы, кимдин 8-жылы болсо, мынтип айтып атат: чоң суммадагы акчаны салба деп атат, бизнесиңди расширять этип көбөйтөм дебей эле күтө тур дагы, кийинки жылкыга жылдыра тур деп айтып атат. Жок, биз ошол жылы именно барабыз дагы, жасап таштайбыз. Анан мынтип айтабыз: ал күнөөлүү, бул күнөөлүү, антпей калды, мынтпей калды деп коебуз да. Жок, андай эмес. Жылдын энергиясы, энергия, мына биз көрүнбөгөн күч, могул жердеги тартылуу, түртүлүү күчтөр буякта иштеп атат да. Биз ушуга, агымга каршы кетип атабыз да. Агымдан чыкпа, агымдан каршы сен эчтеке эмессиң деп атат да. Ошондой эле 7-жылда, 7-жылы айтып атат: үйүңдү сатпа дейт. А 7-жыл өзүнчө эле бол бол, бат бат, тез тез деген жыл болот да. Ушинтип эле сени демиктире берет: муну кылып ийсем, тинтип ийсемби, монтип жасап ийсемби, мондай адамгерчиликтүү иш кылып ийсемби, кудайга жаккан иш жасап атамбы деп эле бирдеңке болот, хаотичный, башаламан иш кыла берет да. Жылдын энергиясы, таасири ошондой. А анда айтып атат: жок, үйүңдү сатпа дейт, үйдү сатып башка үй алам деп ойлобо дейт, операцияга барам дебе дейт. Эгер планированный операция болсо, жакшы күндөргө коюп, убакыт саатыңды коюп, даяр болуп бар деп атат. Аларды биз угушубуз керек. А биз тажрыйбада эмнени көрүп атабыз? Мындай болду эле, мындай болду, мындай болду эле, мындай болду. Өтө көп окуялар, өтө көп жоруктар. Эми анын ар бирин айтып бергенде, бирөөнүн жашоосуна киргендей болуп калабыз да. Бул өтө маанилүү. Кайсы жылды, жеке жылды болгондо, трансформация боло турган жыл? Трансформация боло турган бизде бир эле жылыбыз бар, бул 7-жылы. 7-жылы руханий өсүү деп коет. Башка жылдарда материалдык болуп атат, мамиле болуп атат, стратегия болуп атат, масштабка чыгуу болуп атат, творчество жылы болуп атат, завершение болуп атат. Бир гана 7-жылыбыз бар, кризис, трансформация деп коет. Кризис дегенде биз ойлобошубуз керек да, бирдеңке болуп кетти деп же өрт чыгып кетти деп түшүнбөшүбүз керек. Кризис аң сезимге келет буяка. Билим ал дейт. Билим алуунун негизинде же болбосо өзгөрүүнүн негизинде, түшүнүүнүн негизинде өзгөр деп атат да. Биз дайыма эле моундай болуп жүрө бербешибиз керек, мындай да болушубуз керек да. Ошон үчүн 7-жыл келгенде трансформация болобуз. Трансформация болгон учурда биз көбүнчө өзүбүздү таппай калабыз. Трансформация келгенде, монтип туруп силкиген учурда, биз көбүнчө на дно, ылдый кетип калабыз. А бизге айтат: адам этаптан этапка өсүп өнүш керек, жогоруга тепкичке чыгыш керек. А бизге 7-жыл келгенде монтип калчалып калчалып, көбүнчө артка кетип калабыз. Анан 8-, 9-жылы алдырабыз, жедиребиз, анан андай болду эле, мындай болду эле деп минтип отуруп калабыз да. А эгерде ошондо биз билсек, менин 7-жылым келди, охо, кой, мындай кылайын деп, ар бир минутабызды, секундабызды галочка коюп, жазып, анан иш кылсак жакшы. Көбүнчө 7-жылдары билесиздерби эмне кылып ийет? Кайлас доосуна кетип калат, беш убакыт намаз окуп алат, үйүн сатып ийет, ушундай бирдеме, турмушка чыгып алат, иши кылып шашып бирдеме, же болбосо үй бүлөсү менен алып туруп башка өлкөгө жер которуп кетип калат, шашып жасап жиберет да. Ушундай тез болуш керек деген, өзүнчө эле мындай шашкалактаган, как будто бүгүн моундай өмүр бүтүп аткандай чувство боло берет да, ушундай иштейт. 7-жыл эме, кооптуу жылбы же 9-жыл кооптуу жылбы ошондой? Негизи кооптуу 9-жыл. 9-жылда өлүм бар, жокко чыгуу жылы бар, бул 9-жылда. Эми бир кыска неме кылып кетейин. Биздин эң мыкты, жакшы актерубуз цветин оңдоп атып эле мүрт кетти да август айларында. Карасам, 9-жыл экен. Бирок эчтеке ага ооруган же болбосо бир коркунуч, эч нерсе жок болчу өлүмгө, жокко чыгып кете турган. Жөн эле чыкты, барып лампочкабы, бирдемени оңдоду, кете берди. Анан карасак, жеке жылы 9-жыл. 9-жылы год разрушений, год смерти, год завершения. Көп жылдан бери, 20 жылдан бери, 30 жылдан бери жылган, курган немең бир күндө жокко чыгат. Ошондо көбү мындай кылат: 9-жылы инвестиция кылып атам же крупный дело баштап атам, же мен бизнес кылып атам дейт дагы, үйүн, машинасын, аны муну, балдарынын оокатын, баарын алат дагы, инвестицияга салат. 9-жылы кол жууйт, ал жөн эле алып коет. Жокко чыга турган жыл. Ошон үчүн айтып атпайбы, канча жылдык нерсеңди, өмүрүңдү бересиң. Ошон үчүн 9-жылы башталганда эле ден соолук, спорт, чекап, ушул нерселер. Эч болбосо 9-айга чейин барганда бир эле учурда алып туруп мынтип коет. Бизде жакында эле бир кызга консультация бердим. Былтыркы жылы именно сентябрга чейин жакшынакай жүрүп, 9-ай келгенде алды дагы, бир күндө Кыргызстанда болуп калды. Кайра ал жака жол жок, сот. Көрдүңбү, кандай иштейт? Ушу биз жаман жактарын айткым келбейт, но тем не менее сабак да булчу, биз билип ала турган аябай жакшы. Ден соолукту карай турган, аябай ден соолукка карай турган жыл, демек, 9-жыл. 9-жыл эң маанилүү сен дейт, ценность дейт, баалуулук сен боло турган 9-жылга көңүл бурушубуз керек. 9-жылдан үй сатпаш керек, чоң чоң ишке барбаш керек деген ошолбу 9-жыл? 8-жылы. 8-жылбы? 8-жылы жанагындай немелерди кылбай турасыз. Ошо 8-жыл болуп атабы? 8-жыл, потому что 8-жыл кармический жыл, жакшы жаман иштей берет да. Мына жакшы жаман, жакшы жаман, жакшы жаман, мындай кармический болгон үчүн. Бесконечность деген. Бесконечность да. Ошон үчүн 8-жылга көңүл бөлөбүз да. Биз баягы 6-жылга чейин абдан жакшы, сонун, жакшынакай кирип, биринчи жылыбыз мына 2026да жакшы кирип, андан ары монтип монтип кетсек, ал бизге өсүүгө гана берет да. 9-жыл завершение кылып, наоборот, бизге мүмкүнчүлүктөрдү бере турган жыл. Тогуз цикл да, циклды биз абдан жакшы 9 жылдыкты келгенде, ал бизге келе жаткан 9-жылга мүмкүнчүлүктү берген жыл, год возможности. А биз көбүнчө ал нерсени билбей эле биз мынтип жашайбыз да, мону жасасам эле болду болгон сыяктуудай да, могу ийгиликти жарасам эле бүткөн сыяктуудай кылып жашайбыз да. Антпей биз монтип ээрчишме кылып, экиден кылып кеткенибиз жакшы да. Биз антип кылбайт экенбиз да: могуну алсам эле болду, могу карьерага жетсем эле болду, могу миллионду алсам болду, могул үйдү алсам бүттү кылгандай болуп жашайт экенбиз да. Жок, андай эмес экен, мынтип, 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 мынтип кетишибиз керек да көпчүлүктө. Жеке жылым кантип билем мен, жеке жылым кандай болот экен? Анткени быйылкы жыл ар бир адам үчүн жеке жыл өзүнчө да, э? Баарыныкы 9-жыл болгон жок. Кимдир бирөөнүкү башталган жыл болду, кимдики 8-жыл болду, бириники 2-жыл болду. Аны эми консультация алыш керек, могу жакта жазылып турган телефонго кайрылыш керек, жазыш керек: «Менин жеке жылымды эсептеп бериңиз, могу жылды мен билип алайынчы, менин жылым эмне деп атат экен». Биз экспресс консультация могу каналга, бул каналдан силерге жакшы мүмкүнчүлүк болуп атат да, жарым сааттык экспресс консультация алып атышат. Бул аябай жакшы мүмкүнчүлүк. Анын ичинен жылын дагы, өзүнүн энергиясын да, кичине өзүнүн бир эки сапатын билип алып атат да, өзүнүн атынын энергиясын билип атат да. Сурооңуздар барбы? Ооба, бирөө суроо берип атат. Бир көрүүчү: «Мен Москвада, — дейт, — акчаны кантип которсом болот? Которгондон кийин менин жылым боюнча толук информация каяктан айтып бере аласыз?» — дейт. Жеке өзүнө чыгып берип жооп берем, анткени телефон номер биякта 0700 01 01 81 номерге кайрылат. Өзүнүн жеке жөнүндө жакшы билип алса болот, кандай максаттарды коет, стратегиясы кандай, келаткан жылга өзүнүн ой тилеги кандай экен, ошого жараша жылдын энергиясын чыгарып беребиз. Анткени ар бирибиздики биринчи жыл эмес, балким бирөөбүздүкү 9-жыл, балким бирөөнүкү 7-жыл. Ошону эсептеп бергенге бар. Биз менен болуп жүргөн досторубуз үчүн, замандаштарыбыз үчүн, чет өлкөдө жүргөн биздин кыргызстандык жарандарыбыз үчүн ар бириңиздерге дагы бир белек болсун. Анткени жаңы жылдын астында биз эмне кылабыз? Ыраазычылык менен белек бечкегибизден башка колдон келген нерсебизди кылабыз да, колдон келген нерсебизди жасайт экенбиз да. Ушул биздин. Катталуучуларыбыз үчүн, көрүүчүлөрүбүз үчүн дагы бир нерсе: кантип максат коебуз, максат деген эмне, ал мага эмне берет деген нерсе. Биз бизнеске азыр максат койгон жокпуз. Келиңиз, келаткан 2026-жылга максат коелу. Жогоруда мен айтып өттүм сиздерге, жылды кантип жыйынтыктайбыз. Эми максат: келаткан жылга кантип максат коебуз, аны кандай жазышыбыз керек? Ооба, мынтип айтат экенбиз да: машина, үй, ооба, мунун баары бизге необходимость, бизге болуш керек. Анан ак көйнөк, кызыл көйнөк, ооба, ал дагы болуш керек. Ал менин ошол күндөгү энергиямды көтөрүп туруш үчүн да, же болбосо менин көңүлүмдү көтөрө турган учурда, ошол үчүн алабыз. А бирок келгиле, эгер биз өзүбүзгө келе турган болсок, туура максат кое турган болсок, эмне кылышыбыз керек экен? Анда мындай: кадимкидей дептер аласыздар, барак аласыздар. Максат коюуну азыр бир аз кичине айтып өтөйүн. Себеп дегенде, алам берем эмес максаттын негизинде. Өзүбүзгө мактайбыз дедик, комплимент айтабыз дедик. Мен киммин? Азыр өзүңүзгө кадимкидей статус коюңуз. Мен киммин? Мен ишкер айыммын, мен энемин же болбосо өзүңүздүн атыңызды айтып, алган билимиңизди айтып, ошол же болбосо азыр эмнени жаратып жатасыз, же болбосо бүгүн кандай тамак жасадыңыз, быйыл кандай рецептти үйрөндүңүз, эң элементарно да, кайсы жерге чыгып келдиңиз, кайсы өлкөнү таадыңыз, кайсы сөзгө таасирлендиңиз, кадимкидей ошол нерсени жазабыз. Бул эмоция. Эмне жасадым, эмнени үйрөндүм, жазыңыз. Анткени бул бизге эмне берет? Менин могу жеримдеги өзүм менен өзүм сүйлөшүүдө же болбосо өзүмдүн оюмду ишке чыгарганда менде боштук келет. Боштук келгенде мага башка жаңы билим алууга, жаңы нерсе курууга мага мүмкүнчүлүк берет да. Ошон үчүн барактарды алабыз дагы, кадимкидей жазып, иштеп чыгабыз. Эмнени көрдүңүз быйыл, эмнеге таң калдыңыз быйыл, сиз күтүлбөгөн сиз үчүн эмне болду, эмнени жасайм деп такыр жасай албай койдуңуз, эмнени күндө эртеңкиге калтыра бердиңиз? Мисалы, ошол эле чуркайм же болбосо бассейнге барам, же болбосо вокалга барат элем деген нерсеңиз болбой койду да. Эмнегедир ден соолукка кам көрөм же болбосо 20 килограмм арыктайм деген нерселериңиз болгон жок. Аны да кадимкидей жазыңыз, ушул нерсем ишке ашкан жок депчи. Бул өтө жакшы, бул бизге практика, бул тажрыйба, бул чындык, өзүң менен болгон чындык. Биз бирөөгө доказывать эте беребиз, көрүнө беребиз, бирок өзүбүзгө өзүбүз көрсөткүбүз келген үчүн акыйкатты издеп жүрөбүз да, чындыкты издеп жүрөбүз, бирок аны каяктан табаарыбызды билбейбиз. Ошон үчүн кагаз менен сүйлөшөбүз, жазабыз да. Максат коюу: ушул нерселерди жазып чыгабыз. Анан ден соолугуңуз кандай азыр? Мисалы, азыркы ден соолугуңуз кандай сизде, карьераңыз, иш ордуңуз кандай, ишиңиз сизге жагабы? Кадимкидей ушуларды жазабыз. Акчаңыз кандай, канча акчаңыз запаста турат, канча карызыңыз бар? Кадимкидей ушуларды жазабыз. Мамилеңиз кандай, ким менен мамилеңиз келишпей жатат, ким менен мамилени түздөш керек, мамиле сизде канчанчы орунда турат, отношения, бул нерсе. Анан развитие: өзүңүздү өзгөртүп жатасызбы, өсүп жатасызбы? 5 жылдан кийин өзүңүздү ким көрүп жатасыз, эмнени жараткыңыз келет, эмнеге жетишкиңиз келет? Муну да жазасыз. Бул дагы бир аз убакыт, бирок бизде азыр 26-жыл келгенге чейин өтө сонун мүмкүнчүлүк бар, ушунун үстүндө иштейбиз. Кандай, эркинсизби же байланып турасызбы, же бирөө сизди байлап турабы? Ушундай сезимдер барбы? Ушул нерселердин үстүндө иштейбиз. Эмнеге ошондой сезим, эмне үчүн сиз эркин болбой жатасыз, эмне үчүн ойлоруңуз эркин эмес, эмне үчүн сиз кыялдана албай жатасыз, эмне сизге неме тарткылык кылып атат? Ушул нерселерди жазып чыгабыз. Эмне, кандай иштерди күтүлбөгөн жерден ишке ашырдыңыз же болбосо күтүп, пландап, 2024-жылы, 25-жылга койгон кайсы эң бийик, эң жакшы үч, беш ийгиликти жараттыңыз? Ушул нерсени да жазыңыз, анткени бул сизди кадимкидей көтөрөт. Бул энергия, бул көрүнбөгөн күч, бирок бизге дем берет, биз аны менен жашайбыз да. Эмне үчүн бул жазууларды сунуштап жатабыз? Өзүбүз менен өзүбүз иштегенге бул жакшы. Өзүбүздүн, анткени биз момундай көрөбүз экранды, мындай көрөбүз. Ушул экранды өзүбүзгө каратышыбыз керек, күзгүнү өзүбүзгө каратышыбыз керек. А биз мынтип, монтип көрөбүз. Жок, өзүңдү кара, өзүңө жооп бер да. Бул эмне үчүн керек дегенде, айттым сиздерге. Эмнеге ыраазы болосуз? Бул жылы эмнеге ыраазы болдуңуз? Күтүлбөгөн окуя, күтүлбөгөн жолугушуу, ойдо жок жерден белек, ойдо жок жерден келген, мисалы, лотерея утуп алдыңыз, ушул нерсе, ойдо жок жерден үй алып калдыңыз да, планда жок эле, бирок бул ишке ашып кетти, ага ыраазычылык беребиз, аны дагы жазыңыз. Анан эң негизгиси үч, алты, баягы бизде билесиңер, бул өтө маанилүү нерселер да. Жети, жетинин бири кыдыр деген нерселер. Ушул жылы жазабыз, таасирленебиз. Эмнени таң калдың ушунчалык таң калып, өзүңдүн ушу акылмандыгыңа, даанышмандыгыңа, ушул жерден жакшы чечим чыгардым депчи, ушул жерден акылдуулук иш кылдым деген нерселериңиздерди жазасыз да. Ошондо карадык, ден соолугубузду карадык, иштеген ишибизди карадык, азыр мен өсүп жатамбы же мен артка кетип жатамбы, акыркы жылдары кандай болуп жатам, келечектеги жылдарды кандай көрүп атам, ушуларды жазабыз. Өзүмдүн ийгиликтеримди жазам. Кадимкидей ак баракты алабыз дагы, аны иштеп чыгып, жазып чыгып алабыз. Бул биздин максаттарыбыз. Жашоодо эң ушул өтүп жаткан жылдардагы эң тоскоолдуктарга карабай же болбосо коркунучтарга карабай жасаган иштериңизди караңыз же болбосо коркуп кетип кылбай койгон, өзүңүздү өзүңүз жанагы ишенимиңиз жок болуп же болбосо күмөн санап артка кетип калган нерселериңизди карайсыз дагы, алар биз үчүн сабак болот. Опыт жизни деп коет, тажрыйба. Биз башыбыздан өткөн нерселерге көңүл бурбай эле, кайра барып эле экинчи кылбайм деген нерсеге барып жасай беребиз. Бул өтө маанилүү. А эгер биз жазып койсок, кадимкидей подсознанияга жазылат. Подсознание билбейт, акылдын программасында эмне кылыш керек экенин билбейт. Эмне десең, ошону десең эле аткара берет бул жаккачы. Значит, биз өзүбүзгө комплимент айтабыз, жакшы жактарды жазабыз. Мобул нерсе болбой калды, бул нерсе болуп калды, кадимкидей талдап, анализдеп, системага салып чыгабыз. Подсознанияда бул иштеши керек. Ошондо биз аң сезимдүү иш кылган болобуз. Анан сунуштайм, ушул практиканын үстүндө иштеп жатканда, азыркы жазууларды кылып жатканда, максат коюп жатканда биз эмнеге көңүл бөлүшүбүз керек? Дем алуубузга. Анткени бул нерсени жасап атканда биз бирибиз коркуп жасайбыз, бирөөбүз сүйүнүп жасайбыз, бирөөбүз ишенбей жасайбыз, бирөөбүз ишенип жашайбыз. Ошончо эмоцияга көңүл бурабыз дагы, душка түшүп келсеңиз болот, 5 километр басып келсеңиз жакшы болот, баняга барып келсеңиз жакшы болот, медитация жасап туруп, анан бул практиканы жасасаңыз, азыркы жылга жыйынтыктоочу ыраазычылык берүүчү техника благодарностьтерди жасаганга өтө туура так болот. А эгер отуруп алып, жатып алып жазып коеюнчу десе, анда чындык жазылбайт. Анда ойлоп табып, придумывать этип, анан ChatGPTден же болбосо бирөөнүн акылдуу сөздөрүнөн алып жазып баштайбыз. Ал мен үчүн иштебейт. А мен чыныгы өзүмдүн ичимдеги ички дүйнөмдү чыгарып жазуу үчүн жанагындай энергия керек. Ушуну да сунуштайт элем да. Бул элементарно эле туура көнүгүү, йоганын техникасынан алып деле 4 секундадан кармап же болбосо 7 секундадан карап, терең дем алып, ушул техниканы жасап туруп деле жасаса, бул абдан сонун болот да. Бул абдан жакшы нерсе, ийгиликтүү нерсе. Кимдин кандай ритуалдары бар: бирөө көнүгүү жасай коет 15-20 мүнөттүк, бирөө чуркайт, бирөө сууга барат, бирөө суу менен сүйлөшөт, бирөө табият менен сүйлөшөт. Ар кимдин өзүнүн энергиясы ар кандай. Ушундай кыскача максат коюу боюнча мен сиздерге ушундай кичине неме, ой толгоо бердим. Себеп дегенде, кандай кылып жазам, эмне кылып жазам, эмне жасашым керек эле, билбейт экем дегендерге бул жакшы. Баарыныкы эле ушул жылы бир жыл болуп, биринчи боло бербейт да, ар биринин ар башкача жыл болобу? Ошондо туптуура 2026-жыл негизи биринчи жыл. Кимдин биринчи жылы болсо, азыркы биз айтып кеткен биринчи жыл баардыгына ушундай иштейт. Ал эми кээ бирибиздики жеке жылдарыбыз башка болуп калат. Жеке жылга биз жеке жыл менен жашайбыз. Биринчи жыл стратегический болсо, бир адамдыкы экинчи жыл болуп атат. Экинчи жыл мамиленин жылы болот, биринчи орунда мамиле турат. Кимдин экинчи жылы болсо, буга көңүл бурабыз. Кимдин үчүнчү жылы болсо, бул өтө жакшы жыл. Бул анализ аркылуу, талдоо аркылуу ийгиликке жете турган жыл, только азартка кирип кетпесе. Ал үчүн жылыбызды эсептейбиз. Менин жеке жылым кайсы дегенде, бияка жазасыздар, номер жазылып турат. Номерге жазып, анан өзүңүздүн жеке жылыңызды эсептеттирип алышыңыздар керек дагы, ошонун негизинде максатты туура коюп иш кылсаңыздар жакшы. Төртүнчү жыл максат коюучу жыл. Анан мындай ойго сыйгыс жыл деп дайыма эле айтып келе беребиз. Ал эми ал кандай ойго сыйгыс десе, артка тарткан же болбосо алдыга жетелеген жыл. Бул учурда эч нерсе айта албайбыз, только максат жазуу гана берилет. Андан кийин билим алышыбыз керек. Ушул бешинчи жыл масштабка чыга турган жыл. Көпчүлүккө масштабка чыгабыз. Дүйнө жүзүнө чыксаңыз болот, экранга чыксаңыз болот, ушундай саякатка чыксаңыз болот. Бешинчи жыл ушуга иштейт. Анан бешинчи жыл сырлар ачылат, секреттер чыгат. Андан ары кете турган болсок, алтынчы жыл. Алтынчы жыл бул жакшы жыл, благодать деп коет, бирок эски оорулар козголо турган жыл. Эгер мен бешинчи жылдарымды жакшы өтүп келсем, анда абдан жакшы жыл. Бирок алтынчы жылда артка тарткан нерсе жок. Бул жылы биз жыргап гана жашайбыз, жыргал жашоо да. Алтындын энергиясы ушундай жакшы иштейт. Сүйүү, мээрим, ыраазычылыкка толгон жылда кимдин алтынчы жылы болсо жакшы. Бирок ал нерседен биз азгырылып калып калат экенбиз да. Баягы андан кийин жетинчи жыл келет дагы, тургузат жан дүйнө жаңырыгы, руханий өсүү, жаратканды таануу деп коет. Бул жетинчи жылга келет да. Андан жетинчи жыл чындыгында жесткий дисциплина болуш керек, өтүрүп точкасына чейин ар бир секундаң, бир саатыңды дагы жазып турганың жакшы. Анткени ушунчалык башкача жыл, хаотичное действие деп коет, башаламан иш аракетти кыла беребиз да. Бул өтө маанилүү. Андан кийин сегизинчи жыл. Сегизинчи жыл иштей турган жыл. Иштейбиз, иштейбиз. Себеп дегенде, сегизинчи жыл кармический жыл. Бул жанагы 9 жылдыкта кылып, билип билбей жасап жаткан нерселерибиз үчүн жооп беребиз да. Кошелегибизди жоготуп ийебизби, акчабызды жоготуп ийебизби, кийимибизди жоготуп ийебизби, үйүбүздү алдырып ийебизби, башың аманбы, ыраазыбыз, ошондой. Анан тогузунчу жылды өзүңүздөр көрдүңүздөр. Быйыл биз тогузунчу жылды общий жашап өттүк. Кандай эскилерди буздук, жыйнадык, жаңыландык, жаңы жолдорго, багыттарга, мүмкүнчүлүктөргө эшиктер да ачылды. Ушундай быйылкы жылыбыз келаткан жылга даярдык болду да. Өтө күчтүү жапа тырмак, капитальный бузуу, жаңылануу, бузуу, жаңылануу, бузуу, жаңылануу жылдын энергиясы. Ден соолукка кам көрөбүз. Эмоциональный пробкада туруп эле канча эмоциябыз кетти, канча негатив болду. Элементарно эле да, эмоция, жөн эле турган жерден эле эмоция. Ушул нерсе. Тогузунчу жылыбызды ушундай. Жеке жылдар өтө маанилүү. Жеке жылга карап, жеке жылды дагы көңүл бурушубуз керек. Жылдарыбызды, ар бир жылдарыбызды, күндөрүбүздү, айларыбызды текке кетирбейли, туура пайдаланалы, ишке киргизели. Ошол күндөрдө биз жашайлы. Анткени ал жылдар кайталанбайт, келбейт, андай мүмкүнчүлүктөр берилбейт. Андыктан туура, максаттуу иш аракет кылышыбыз керек. Жылдар боюнча ушундай.